Bugün tün tarta Bişkek'teki 97 mektep okuçularda kabul ala başladı. Emi baldar 1 fevralga çeyin ekimine ümit menen okuşmakçı. Algaç bilim uyasına gelgen okuçunun dene tabı tekşerilet, normadan jogoru bolbogon uçurda gana imaratka girgizilet. Ordu kaladagı nomer 13-cü mektep gimnaziyasında dagı mugalimder özgöçü havalda işin başladı. Distansalık aralıkta saktoo maksatında okuçular şahmattık tartipte oturuzuldu. Oşundoy ile bir klastın okuçuları 2'ye bölünüp sabah okuşuuda. Mugalimder ar bir klaska 20 minuttön 2 ret sabah ötüydü. Bugün biz bardık sanitardık ericilerde saktoo menen işibizde baştadık. Tiyiştüü karajattar alınıp ar bir klaska koyuldu. 2 nömöт менен окуйбуз. Ошон менен катар параллелдүү онлайн окууларды дагы жүргүзөбүз. Анткени айрым ата-энелер аралыктан окутууну туура көрүп жатышат. Балким балдардын ден соолугуна кабатырланып жатышса керек. Ошондой эле мурункудай класстарга көчүп конууну дагы токтотконбуз. Мугалимдер сабак өтүп жатканда сөзсүз түрдө бет каптанып, колгап кийүүгө милдеттүү. Ошондой эле танаппис учурунда балдардын ортосундагы аралыктын сакталуусун көзөмөлдөөгө тийиш. Ага карабай агартуучулар бүгүн окуучулар менен жүзмө-жүз көрүшүп турганына чексиз кубанышта. Башка мектептер сыяктуу эле биздин мектепте дагы бардык санитардык нормаларды сактоо менен сабактар өтүлүп жатат. Бул багытта атайын класстык бурчтарды уюштурдук. Балдар бет капчан отурушат. Айрымдарынын жанында кошумча бет кап жана антисептик каражаттары бар. Балдар бат-баттан колдорун ошол каражаттар менен тазалап турушат. Биздин мектепте Бишкек шаары боюнча суроо талап жогору. Ошондуктан ар бир класска 30-35 окуучу туура келет. Бүгүн балдар өтө аз келет деп күтүп жатканбыз. Бирок андай болгон жок. Окуучулардын дээрлик 85-90% толук келди деп айта алам. Ал эми айрым ата-энелер балдарын мектепке жөнөтүүгө ынтызар болушкан. Анткени алар аралыктан окутууда билим сапаты түшүп кеткенин байкашкан. Ошондуктан дагы Бишкек шаарынын тургуну Мария айым 5-чи класстагы баласын мектепке жиберүү чечимин кабыл алган. Ал үйдөгү билим мектептегидей болбойт деп буларга токтолду. Бүгүн чоң толкундоо менен мектепке келдик. Балдарыбыз дагы мектепти сагынышты. Чындыгында карантин маалында мектептин ордун аябагандай жакшы эле билип калдык. Анткени биз баары бир мугалимдей билим бере албай турганыбызды түшүндүк. Ошондуктан балдардын билими кайсы бир деңгээлде түшүп кеткенин моюнга алышыбыз керек. Анткени менен адистер билим берүү процессине көз салышат. Эгер эпидемиологиялык кырдаал туруктуу болсо, экинчи этап башталат. Агырагы бардык окуучулар мектепке барып, кадимки режимде билим ала башташат. Ал үчүн Бишкек шаарынын билим берүү башкармалыгы республикалык ыкчам штаб менен окуу процессин офлайн режимине толук өткөрүү боюнча алгоритм иштеп чыгышкан. 1-5-9-11 ушу 4 параллелде 56 миңдей бала окуйт экен. 6 миңдей мугалим окутат экен. Ошон үчүн бул бүгүнкү башталган реалдык режимде башталган окутууга биз даярдыктарды 1-2 жума мурун көрүп баштадык. 12 январдан баштап ушул 97 мектепте дезинфекциялык иштер жүргүзүлдү. Андан сырткары биз ошол сабак берген мугалимдерди, техперсоналды медициналык кароодон өткөрдүк. Биз ар бир мектептерде баягы өзүнө бекитилген врачтар, медайымдар бар. Булар жанагы үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун врачтары, медайымдары ошолор ар бир мектепке бекитилген. 20 январдан тарта Ош облусунун айрым аймагында дагы мектептер кадимки тартипте ишин баштамакчы. Учурда Ошто жалпысынан 264 мектеп реалдуу режимде, 281 мектеп алгоритм аркылуу, 2 мектеп онлайн режиминде окутууда. Ал арада саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бишиналиев санитардык талаптарды сактабаган билим уялары жабыларын эскертүүдө. Чолпон Бешилен кызы Алтынбек Сакиев, Нью-ТВ.